Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алган 3 киши катталды. Акыркы маалыматтарга караганда, дүйнө жүзү боюнча 197 миңден ашуун адам жуктуруп алды. Алардын 7154-ü каза таап, 79 миңден ашуун киши сакайды. Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алган биринчи адам аныкталды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министри Космосбек Жопонбаев брифинг учурунда айтты. Анын айтымында жуктуруп алгандар Сузак районунда. Алар Бириккен Араб Эмирлигинен келишкен. Буга чейин бийлик өлкөдө вируска кабылган адамдар жок экенин айтып келген. Борбор Азия мамлекетинин ичинде Казакстанда 35 адам жана Өзбекстанда 11 адам бар болчу. Эске салсак, Кытай бийлиги 2019-жылдын 31-декабрында Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмуна өлкөнүн борбордук бөлүгү Ухань шаарында белгисиз пневмония оорусу күч алганын билдирген. Адистер оорунун козгогучу коронавирус экенин аныктап, эл аралык деңгээлдеги өзгөчө кырдаал жарыялаган. Андан бери вирус планетанын жашоочуларын кооптондуруп келе жатат.